Аталарга эскертүү: кызыңызга внимание бериңиз. Кыз сиздики, ага внимание керек, мээрим махабат керек, эң көп муктаж нерсе. Аталарга анан сүйүнчү кабарым: ата болуш качан кыздуу болгонуңузда билинет да. Эки жолу сүйүнүп, үч эсе жакшы көрө турган нерсе бул кыз перзент болуп эсептелет. Көптөгөн сүйүнчү хадистер бар кыз перзент маселесинде. Эки кызыңыз бар, үч кызыңыз бар, беш кызы бар кээ бирөөлөрдүн, Аллах ыраазы болсун, чоңойтуп атасыңар, өстүрүп атасыңар. Жакшылыгы бул дүйнөдө дагы, акыретте дагы өтө көп болот. Кыз перзент, кызга жетери жок. Ошондуктан да сиз бере турган маселе мээрим махабат, внимание. Бош калтырбаңыз кызыңызды, ар бир нерсе менен алек болсун, телефонду жыйыштырыш керек. Внимание беришиңиз керек, убакыт бөлүшүңүз керек кызыңызга, себеби ал коомду тарбиялайт. Сиз билбейсиз, эртең небереңиз дүйнөнү кармай турган бала болушу мүмкүн. Ошондуктан да кызыңыз туура болуш керек, түз болуш керек. Этеги ачык аялдан элим деген баатыр чыкпайт.